Жер астынын падышасы Урумхандын кызы Узунчач эр төштүктү түшүндө көрүп сүйүп калат. Ошондо Узунчач эр төштүккө жети баштуу Желмогуз кемпирди жиберип турган жери. Жети күн тынбай учканы, жети баштуу жез кемпир жер үстүнө чыкканы, байды көрүп сүйүнүп, балы Кудай берди деп, эми балекет кемпир түйүлүп, өтөр жолго бурулуп, өрт алган астан кубулуп, дубасын окуп алганы, өпкө болуп чулп этип, сууга боюн салганы, бай элеман желгени, жеңдей болгон өпкөнүн, суудакканын көргөнү, карап турса жошулуп, кайнап чыгат көбүктөп, каны шарга кошулуп, байтаң алып бул ишке, башка түшкөн чоң мүшкүл, бармак болуп чыр ишке, токтолбостон жөнөйүн, тоокел сырын көрөйүн, анык болсо бул өпкө, даңгыт менен маңгытка, жарра тартып берейин, деп элеман элигип, жекти бойлоп теминип, жетип эңип аларда, чал жабышып тамманга, жети баштың ал өпкө, Желмогуз боло кал деле, чалдатынан одарып, чалкасынан сал деле, көдөнүнө мин деле, ыктап желип кир деле, боор этин эзгилеп, мыктап желип кир деле, жабырбаян шербеле, жан койбогон эрбеле, саат баскан мастандын, салма көпүлгө тең беле, ого бетер ыгырып, оңураңдап желделе, ошондон элемандан ал кетип, о дегенден оозунан будак кан кетип, душманы күчөп зорго. Тозогу тоодой кемпирге ошо жалынып турду корболубу, ошо үңкүр толоп пулум бар, саноотунчу кулум бар, коро коюм бар, жер жүзүнө дүң кылып бере турган тоюм бар, 90 үйүр жылкым бар, жайыт толо төөм бар, жөө жүргөн ат көтөргүз, жөөлөшөргө дөм бар, кебөстөн алай калам бар, сел каптаса бой бербес, сеңирдей 8 балам бар, көркү күнгө тең жеке, кереметтүү кенжеке, анын менен кошулуп жана 9 келин бар. Жактырсаң алып барсын, менин жанымдыңа койгун дегим бару. Анда кемпирге айтып, сен өлгөндө какпас чал, аларың күтменики деп айтып, чалдын көзүн чакчайтып, сакалдан алып бактайтып, каарданып күпүлдөп, кайра желип кирди төшүнө, Желмогуз кемпир дүпүлдөп, баягысында кыбырап, балык болуп тыбырап, 40 кабырга сөгүлүп, омуртка кыйрап бөлүнүп, чымында жаның оозунан чыга жаздап чыркыр. Үй мандай сырын элеман, эмин ыйлап айтты буркурабу. Ошо тоолуя жыйылып, тоосу менен бүтүргөн, баролуя жыйылып, батасы менен бүтүргөн, тоозулдун кенжеси, тоорукүттөй келбети, дегениңе көнөйүн мен төштүгүмдү берейин. Ошоң аябаган кызыкка батып турду жез кемпир, аны уккандан үстүнөн атып турду жез кемпир, бай элеман агам деп, баятадан ошентпей, токмок жедиң жаман деп, эми сурап турду жалмаңдап, төштүктү кантип алам деп, ан элеман бүгүлүп, коркуп калган капырчал, кол кушуруп жүгүнүп, чынын айтып турганы, жез кемпирге калтырбай, сырын айтып турганы, курсактан мындай ким түшкөн, төштүк менен удалаш, болотөгө бир түшкөн, туулганда бул бала, тууралты күн ачылбай, туман каптап түн түшкөн, ооматына баланын, ошондой белги көрүнгөн, тоо күрсү бир койсо, топурактай бөлүнгөн, кара шердин өзү ошол кайра тарта сөлүндөн, жан өгөдө төштүктүн, же татаң өчүп арчылап, же тумшук неге өштүктүң, о алтын улап саптаган, пилтерисин каптаган, аяры келин кенжеке, арчы көкө сактаган, жандан ашкан олуя, жашырган жайын таппаган, анын жайын табамын, аталык кадыр саламын, аз керек болуп калды деп, аяры келин кенжеден, анын асылып сурап аламын, анан көбдүмө күчтү баштаймын, көз чаңыртып коном деп, көк асалаң аштаймын, толгордуна өгөнү, туура сайып таштаймын, күр жайлоо чалып конгондо, күйүккөн болуп эртеси, күнүлүү шашке болгондо, унутупмун каптеймин ушөгөнү таптеймин, эстен атаң таныптыр, эски журтта калыптыр, эр төштүк балам чап деймин. Канды турмак куумастан кандай акыл меники?
Кайыр көрсөдүң элеман эми калган жумуш сеники. Оң айткан сөзгө тур деми, ал элеман байыңды азыткы шайтан ур деми. Кенжекеден өгөнү чындап сурап тур деми. Бөйпөлөңдөп жези чал сындап сурап тур деми. Бол жолу жакын бою түз, бойлосом үчөң ою түз. Кызыл кундуз бөрктүсү, кыз бүткөндүн көрктүсү. Ай сакылдын даанасы, айдай келин кенжекем. Агыйымдын паанасы, ажырап чыгып кетиптир алтын жүгөн каадасы. Каадасын када кетпейин, каратымтың жабдыбай кадырдан балам кетпейин. О көккөлгө бүткөн жекенсиң, көрсүң таштан бекемсиң. Өтүнүп келген атаңа балам өгөңдү берер бекенсиң. Атанын сөзүн кайтарбай, Перизада кенжеке бербеймин деп айта албай, бери карап жаркылдап, ары карап түнөрүп, өгөнү бердиң аргасыз, көзүнөн жашын имерип, келин башын ийген соң, кереги чоң бүлөгө келип колго тийген соң, талдын башын жапырып, таланы жарып бакырып, жаккан отун өчүрүп, журт которуп көчүрүп, кайра бербей өгөнү көч башында аттантып, кенжекени береги жетмек болуп арамчал ботосунун түбүнө, туура сайып өгөнү түп тулганын түбүнө, аттан жолго чалдар деп, капыл тапыл шаштырып, камын ишке балдар деп, ак чатырын бүктөтүп, аттарды тартып жүктөтүп, боз үйүн жыгып бүктөтүп, боз үңгөнгө жүктөтүп, таяндарын айдактап, тайлактары тайрактап, төөлөрүн айдап топтотуп, жылгадагы жылкысын жийип айдап коштотуп, тайгулуну чуркурап, тал түштөбөймөн айылдын тамтыгы чыгып буркурап. 3 күндүк жерге барыптыр. Жай калган сары жайыктан эми жайланып конушалып туру. Ошондун агыны атын алтарал, суудан айткан төштүктү, асман жарган чоң сүрөн, суудан айткан төштүктү, улуу тоодо тамаша, дуудан айткан төштүктү, үйрүп шорун кайнатып, үйдөй кара аюуну үйрү менен айдатып, уудан айткан төштүктү. О, каралдым келчи бери деп, канчалык күттүм сени деп. Кейген болуп турганы, султан эрген элеман мындай суук кебин урганы. Эң айтканын балам эшиткин, азаптуу башым нетипмин, арбакыл бөксөрүп, 60-тан өтүпмүн, кенжекеден береги керек деп алган өгөнү. Таш тулганын түбүнө балам таштаган бойдон кетипмин, жан өгөңдү таба көр, ой эски журтту бет алып, эми балам чаба көр, макул ата макул деп, жол азабың ойдо жок, жолборсуң жөнөй бергенде, жоо жарагы бойдо жок, чырмок гүлдөй ыргалып, чылбырына чырмалып, боздоп турду кенжеке, төштүккөн арманын козгоп турду кенжеке. О кызыл арча кыякчы, чогуну курай чоорчу, чоор дүнүнүн тыңдашып, чогулуп жаштар ырдашып, чоң өткөрөр дуурчу, тарчылык түшүп мойнума, тамчылайт жашым койнума. Жетилип калган ал төштүк, сенин камбадымаң урмат ойнуңаң ой. Ошоң айтып бердиң аярым, айтсамындай баяным, Перизадаң узун чач, жезкемпирдин азгырып, алып кел деп төштүктү, жер алдына жазгырып, жибергенин билбейсиң, түссө чыккы соргазып, сенин жибергенин билбейсиң, ачылбаган мунарык, түн түшкөнүн билбейсиң, көлдүмөктүү башыңа күн түшкөнүн билбейсиң, өчөшкөн кемпир темирден бекемдигин билбейсиң, өгөң мастан колундан экендигин билбейсиң, эрдигиң бар эсиң жок, эчтеке менен ишиң жок, кармашып калың жоо чыкса, кашыңда жолдош кишиң жок, от чыгарар калак жок, болумду бойдо жарак жок, саларыңа шумкар жок, сайышка менер тулпар жок. О катындын аты дебесең, чал куйрукту минип бар, кыздын тону дебесең, кыл торкуну кийип бар, чал куйрук бердим багып бар, чабышкан эрдин жарагы, зулпкор кылыч тагып бар, ооруган жанга керек деп, кырма кызыл дарын бар, кыйын жерде керек деп, кош куржун толуу гүл азык, камдап койгон белек деп, канжыгага кабыштап, бирем төштүк төрөсүн чал куйрукка табыштап, чал куйрукту сакла деп бир кудайга багыштап, коштошуп туруп калганы. Чал куйрук менен чуратып, эмиңер төштүк жолго салган. Ошо жакындап кирип барганда, журтка жакын калганда, чалыяр колдо үн бүтүп, чал куйрукка тил бүтүп, төрөсүнө көп айтат, көп айтканда деп айтат, атыңды туулган санасаң, амандыкты кааласаң, эске муну туткун дейт, эчтеке менен иши жок, өнө төштүк уккун дейт. О таш тулганын түбүндө, жамандык толоо түрүндө, тикенектей кашы бар, мойнунда жети башы бар, айры куйрук буттанып, ашаткан тери жыттанып, өгөңдү коюп жанына, бир ийрейген мастан отурат ийгин жанып санына.
ошондон оозун мындай кеп айткан: ассалому алейкум эне киши деп айткан, жаныңда көгөнү алып бер деп айткан. Ошо кезде калбаган оозунда жалгыз киши дейт, аярамастан өлүмсүз алеки бала киши дейт. Өзүң түшүп ала кой, очорулуп жыла албай отурса кайра тура албай, о бала менеңди бүткөн иши дейт. Ошондо коёндон жапыз мен болуп, о болгучтан өзгөрсем болуп, өгө кылчам жете көр, жети башың кемпирдин ыргыта чаап өтө көр. Антпегенден өлдүк дейт. Бу кайра келбес чын жайды кайран төштүк көрдүк дейт. Чал уйруктун ери төштүк, оң айтканындай кылганы, ел кемпир менен айтышып, жетим эрип турганы, карычыгадай камынып, кайраты толуп боюна, кааландай чамынып, су дегенде дыргыды, артынан чаң бургуду, көркөм күлүп чал уйрук көз күлүнбөй зыргыды. Төрт кылыч шилтеп өткөндө, алты башы кемпирдин алмадай жерге ыргыды. Алты баштын жаны жок, ошоң аяктай жерге чачырап аккан кыдылганы жок. О жетинчи башың өз экен, жети аяры жез кемпир, жети били бөгөнү ала качкан кез экен. Андай арлык окусу, ала качып буркурап, аттай кара сокусу, ошондо кара жаның карыштап, калбай кууп чал куйрук, канатын жайып арыштап, күзүнөн карандын таш бөлүнүп чачырап, карагай кыйрап бачырап, тоо жарылып көл болуп, токойду баскан сел болуп, акмандык аттап аты турган жел болуп, бугунчу калбай кубалап, куумастан аты дубалап. Канча кабат кара жер каг жарылып дүркүрөп. Жер астынан эр төшүп, эми түшүп кетти күркүрөп.